Жердин көйгөйүн канча чечсе болот? Өзбекче могул жерлерде жатат. Унутуп атсам да, бияктан төбөлөрү. Ким билет? Бул жактын көйгөйүн канча чечсе болот? Мен ойлойм, ар бир эле адам катары кезек кезеги менен чыгып же бурулса, мындай болмок эмес да. Жанталашып эле жолдун ортосунда туруп калышат. Анын астында тыгынды карап карабай элечи. Астында тыгын болуп турса, күтүп турса болот да. Ким кеткени дагы, бурулганы дагы. Анан кезек кезек менен акырдан кетип калат да. Азыр байкап көрөлү. Вот 8 секунд калды. Тетиги тетиги ак машиналар ушуну байкап атат да. Жетишпей буруп туруп эле. Бирөө болмок тиякта күтүпчү. Чыгып туруп. Жол торолду. Ни себе, ни людям. Анан, конечно, тияктан кайрылып оң кете тургандар да мост астынан барып туруп чыгат анан. Алдын ала астында пробканы көрүп атасыз, топ тур да, стоп линиядан деп пешеход жактан. Хоть эки светофор болсо дагы. Бурулуп аткандарды эле күтүп туруп, бетке бошогондон кийин анан кезек кезек менен жыласыңар.